Урматтуу көрүүчүлөр, Машина KG каналынын, биз Жалал Абад шаарынын автоунаа базарындабыз. Келечек деген наамында. Бүгүн 28 май 2020 жыл. Мен видео тартууну улантуудамын. Буга чейин дагы оор жүк ташуучу унаалар жана Спринтер, Портер аралаштар тартканмын. Ошолорду да көрүңүз. Видеолорубузга класс басып, комментарий калтырганды да унутпаңыздар. Эми Жалал Абадтын автоунаа базарында өзү көбүнчөсү унаалар аралаш түрдө эле өзү негизи турушат. Карантинге чейин деле ушундай турушчу эле. Ошондуктан эми бул видеолордо ар түрдүү маркадагы, модельдеги автоунааларды тарта кете беребиз. Машиналар аз эмес, жакшы эле чыгыптыр. Автоунаа шаршемби жана бейшемби күндөрү иштейт. О, Kia K5тен баштап көрсөтө берейин. Ээси көрүнбөйт. Анан маалымат кагазында дагы баасы жазылбаптыр. Кимге кызык болсо, өзүңүздөр да ээсине чалып, толук маалымат алып алсаңыздар болот. 2012 жылы чыгарылган, кыймылдатыштын көлөмү 2, заводской газда, ээсинин байланыш номери 773 76 75 73. Toyota Vitz, оң руль, 2001 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1, ээсинин телефон номери 778 00 55 53. Салону. Машина KG каналы. Так, баасы 200 дедиңизби? 200 миң, кеми бар да деп атат ээси. Honda Step Wagon 3. Төрт дөңгөлөгү тең кышкы. Маалымат кагазындай ээсинин номери гана жазылыптыр, телефон 554 33 00 35. 2005 жылы чыгарылган, баасы 470 миң сом деп кетти ээси. Toyota Camry 30 кузов, 2002 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2.4, коробка автомат. Ээсинин телефон номери 779 45 25 55. Баасы жазылбаптыр. Ээси дагы көрүнбөйт, сурап коеюн десем, бирок комментарийде ушу Camry'ни да сурагандар көп болгон үчүн ушуну тартып коюп атам. Кимдер болсо да ушул видео пайдасы тийип калышы мүмкүн. Мына туугандар, күн аябай ысык чындыгындачы. Кээ биркилер мынтип туруп эле машинасын ачып эле таштап коюп эле кетип калып атышат. Азыр ысык, отурганга кыйын болуп атат машинанын ичинде. О, Жигулини сурап көрөлүчү, ВАЗ 2106. Канча деп атасыңар? 100 миң сом, а? Түшүп берем дейт, кеми бар. Мындай төрт дөңгөлөгү тең. Жок, алдыңкы дөңгөлөктөрү кышкы, арканкылары жайкы экен. Летый дистерде. 2000 жылы чыгарылган, кыймылдатыштын көлөмү 1.6. Мынакей телефон номерлери ээсинин. 100 миң, кеми дагы бар. Машина KG каналы. Daewoo Matiz 2002 жылы чыгарылган, баасы 130 миң сом. Ээсинин номери көрүнүп атса керек сиздерге. Daewoo Lanos 1 1997 жылы чыгарылган, баасы 110 миң сом. Ээсинин телефон номери 776 03 03 77 экен. Audi 100 универсал, 1989-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,3. Ээсинин телефон номери 776 08 78 70. Баасын дагы жазып койгон, 70 000 сом. Toyota Avensis универсал, 2001-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1,6. Ээсинин телефон номери 552 56 76 18. Баасы 250 000 сом. Мындай айнектер ачык болгондо жакшы, санитардык эрежелерди сактап, гигиеналык. Дэу Нубира 2. Рахмат. Иштерибизге ийгиликти каалап атышат бул жактагы подписчиктерибиз. Ыраазычылыкты билдирип, ушундай жылуу сөздөргө айтканына. 2000-жылы чыгарылган, алмашуу жолдору бар экен. Автомат коробка автоунааларында, кыймылдаткычтын көлөмү 1,5. Ээсинин телефон номери 771 03 65 65. Айтылыш баасы 150 000 сом. Chevrolet Cobalt эми өз жаңы эле машина болгону менен, могу көрүп атасыздар, өзү деле көрүнүп турса керек, машина ремонтту талап кылат. Кузов 2013-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1,5, баасы 250 000 сом. Ээсинин телефон номери 990 коду менен 29 00 08. Коробка механика. Toyota Corolla хэтчбэк, 2005-жылы чыгарылган, кыймылдаткыч көлөмү 1,6, коробка автомат. Ээсинин номери 550 15 61 15. 380 дедиби? 380 000 сом. Коробка автомат дедик. Полный электропакет, блокировкалары менен, подлокотник бар. Климат контрольда монохромный электронный дисплей экен. Дагы бир ирет ассаламу алейкум. Машина Кеч каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары. Биз Жалал Абад шаарындагы Келечек автоунаа базарындабыз. Бүгүн күнкү 28 май 2020-жыл. Апта күнгө бейшемби. Автоунаадан баштасак, 2003-жылы чыгарылган Honda Odyssey, кыймылдаткычтын көлөмү 2,3, баасы 5500 доллар. Ээсинин телефон номери 558 999 239. Автоунаалар көп эле мында караганда. Карантиндик режимде деле мен ойлогом азыраак эле чыгат деп, бирок жакшы көп эле. Мо Toyota Yaris'ти да тартып коелу. 2003-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү жазылбаптыр. Баасы 250 000 сом. Ээсинин телефон номери. Көп машиналардагы тартылбай калышы мүмкүн. Сиз күтүп аткан биз ушул жекшемби күнү Ош Жапалак автоунаа базарын сөзсүз тартабыз. Ошондуктан биздин каналдан жекшемби күнү сөзсүз күтүп көрүңүздөр. Кызыктуу болот, Кудай буйруса. Chevrolet Lacetti, Корея, 2007-жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1,6, баасы 350 000 сом. Ээсинин телефон номери 706 99 57 15. Коробка механика. Эми көбүнчө аралаш машиналар, мына байкап турганыңыздардай ар түрдүү Nexia, бул жакта Жигулилер, Калыс, Өзү Жалал Абад автоунаа базарында ушундай эле аралаш түрдө машиналар көпчүлүгү ушундай түрдө турат. Лада Приора 2009, объем 1.6, ээсинин телефон номери 556 20 20 22. Баасы, айтылыш баасы 190 000 сом. Айткандай, баасына мен көбүнчөсү айтылыш гана баасын айтып кетемин. Кичине айткандан дагы бир аз түшүп беришет ээлери. Алдыңкы айнектери электростеклоподъемниктер. Opel Zafira, жылы канча? 2001-жылы чыгарылган, кыймылдаткыч көлөмү 1.8, коробка автоматпы? Жакшы. Баасы 250 000 сом. Ээсинин телефон номери 755 09 94 00. Жети орундубу? Жети орундуу. Комфорт комплектациясында.